Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн кайрадан эле Кыргызстандагы аялдардын абалын талкуулайбыз. Буга себеп бул бүгүн Кыргызстандагы дагы пайда болгон эки жаңылык. Бул эки аялдын өлүмү жана аларды мурдакы өздөрүнүн мурдакы партнерлору, күйөөлөрү, жолдоштору тарабынан өлтүргөндүгү жөнүндө маалымат болду. Бул үчүн бизде конокто балдардын укугун коргоо Лигасы коомдук фондунун директору Назгүл Турдубекова болмокчу. Назгүл айым, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо ушул акыркы пайда болгон бул мурдакы күйөөсү тарабынан өлтүрүлгөн аял жөнүндө сөз кыла турган болсок, бул сиздин жазгандарыңыз боюнча бул көптөн бери эле ушундай өзүнүн укугун коргогонго аракет кылып келген, мисалы ошол сиздер тараптан да жардам көрүп жүргөн аял болгон. Анан ошол кантип, эгер мен кызыктырган суроо ошонун абалы кандай болчу, анан эмне үчүн мурдакы күйөөсүнөн коргогонго мамлекет же болбосо эч кандай мүмкүнчүлүк болгон жок? Мен бул келин бул эки үч эне үч баланын энеси. Бизге 5 жыл мурда кайрылган, 6 жыл болуп кетти да. Анан кайрылганда жардам сурап келген. Биз ошол күндөн баштап көмөк көрсөтө баштаганбыз. Баласы дагы жанакы кичинекей баласы жүрөгү да порок сердце болуп аябай дем ала албай прям аябай кыйналгандан биз акча чогултуп жүрөгүнү жанакы операция кылдыртканга коомчулуктан акча чогултуп ошентип операция кылдырып бергенбиз да. Андан тышкары деген тигүүчү машинкени алып бергенге да коомчулуктан биз жардам сурап, анан үй салганга дагы биз үй салып атканда дагы негизи квартирада көп жүрчү да, аябай бир жылда 5-6 жолу 2 жолу мындай көчүп турчу да. Себеп деген мындай улам улам мындай жылуураак үй издеп балдарына карата. Анан биз дагы ошо квартираны төлөш эметкенге дагы төлөшкөнгө эле жардам берчү. Анан өзү келин аябай эме болчу да, ушунчалык эмгекчил болчу. Анан өзү дагы башка келиндерге жардам бергенге, юридикалык консультация бергенге ошого үйрөнүп алып башкаларга да көп жардам берчү да. Ошо эми бул эме болуп калды да. Ошондо айтчу да, ушинтип баланын атасы арак иччү, кол салчу, анан биз ошон үчүн урчу, биз деген ошон үчүн мен ажырашып кетип калгам депчи. Анан ушу 5 жылдын ичинде бул ушунчалык мындай эмгекчил болгон үчүн ал бутуна бат туруп кетти да. Үйүнө дагы кичинекей эки швейный машинка орноштуруп иш орнун ачып алган. Анан өзү дагы абдан таланттуу болчу да, кийим тиккенди билчү, ар кандай мындай дизайн кыла койчу, дизайн кылып бирдеңелерди сүрөткө тартып бычып өзүнчө бир эмелер койчу да, килем сыяктуу бир эмелерди, панолорду демети сага койчу. Анан тамак аш жагынан дагы аябай көп жакшы нерсе жасап аны да сатканга аракет кылчу да. Анан акыркы жылдары бул клининговый компанияда иштеп калган, мындай заказ алып бир аял заттарды бир өзүндө жүргөн аял заттар менен бир эмелерди үйлөрдү алып тазалап жууп ошо менен оокат кылчу да. Эми ошо айтып калчы ушинтип эметет депчи, жолдошу кетип калган, ажырашканы көп болгон, анан баары бир келип ушинтип эмете берет депчи, мындай кыстайт депчи. Анан мурун милицияга кайрылган кайрылбаган билбейм, бирок ушул окуя болгон абдан өкүнүчтүү болду. Мындай күтүүсүз, мындай биз күткөн эмеспиз да ушундай эме болор экенчи. Анан ушу жардам сураганга мүмкүнчүлүк болбой калдыбы деп, мындай себеби өзү аябай мындай тыкан болчу да. Мен ошого дагы ушу абдан эметип атам, капа болуп атам, кандайдыр бир эме болуп калды депчи, мындай мүмкүнчүлүк болбой калдыбы депчи ушул жардам сураганга деп. Негизи Кыргызстанда ушундай окуялары азайбаган себеби бизде ушу айыл жеринде, негизи мейли шаар болобу, мындай жаңы конуштар болобу, айыл болобу, бизде ушул азыркы учурда абдан көп көйгөйлөр болуп атат да. Өзгөчө ушу балдарга карата, энелерге карата
кол салуу аябай көп окуялар болуп атат. Эми аны бир гана милициянын күчү менен токтош бул кыйын. Бул социалдык өйгө болгондуктан бизде ушул үй бүлөнү колдой турган, балдар менен энени коргой турган атайын социалдык кызматкерлер керек. Бизде өкмөт тараптан 1000 жакын социалдык кызматкерлерди уюштуруп бергенде, бул абдан мындай көп деле каражат талап кылбайт. Алар мурунтан эле алдын алуу иштерин өткөзгөнгө мүмкүнчүлүк болот эле да. Бүгүн Кыргызстанда бизде эмелер мындай башкаруу системасы мындай абдан көп, чиновниктер көп, бирок ушу айыл жеринде адам жашаган жерде бизде социалдык кызматкерлер жок да. Ошонун айынан көптөгөн энелер мындай өмүрүнө кыйылып кетип атат. Көптөгөн балдар ар кандай зомбулуктарга учурап атат. Жыныстык зомбулукка учурагандан көп, психикалык, физикалык зомбулукка учурагандар көп. Ошон үчүн мен айтат элем, эгерде биз дагы эле ушинтип социалдык кызматкерлерге, социалдык кызматтарды түзгөнгө баш тартып мындай көңүл бурбай, экономитесек, акчаны өкмөт тараптан мындай бөлүнбөсө, мен ойлойм, мындан ары мындай окуялар деген 1 эсе, 2 эсе, 3 эсе, 10 эсе көбөйүп кетет. Ошон үчүн бизде ушундай окуяларды токтош үчүн көзөмөл керек, жардам керек, конкреттүү түрүндө ар бир баланы, ар бир энени коргой турган мындай системаны түзүү абдан мындай чоң, абдан көйгөлүү, абдан керектүү маселе болуп атат да. Анан биз азыр бул Кыргызстанда гана эмес, ошол эле учурда кыргызстандыктардын көпчүлүгү Казакстанда болуп аткан жанагы соттук ишти да көп талкуулоодо. Анан биз буга чейин деле көрүп келдик да, ошол Аселдин окуясы болобу, же болбосо жанагы Сокулуктагы жаш кыздын окуясы, же башка окуялардын баарын көрүп келдик. Анан эмне үчүн коом тараптан коомго жеткиликтүү түрдө сиздин оюңузча мындай сабак болгон жокпу? Эмне үчүн бул мындай коом тараптан дагы бир ушундай зордук зомбулукка карата мындай бир кандай десек түшүнүү менен кабыл алуу дейбизби, же толеранттуулук пайда болуп калгандай болот да, ай дагы бирөө ушундай болуп калыптыр депчи, эмне үчүн ушундай болуп атат? Бул кайсы бир коомдо кандай бир Бизде ушу элдин көз карашын оңдош үчүн алардын күнүмкү болгон кылган бир иш аракеттерин оңдош үчүн биринчи заматта ушул маалыматтык иштерди аябай күчтүү мындай аябай жогорку деңгээлде өткөрүш керек да күн сайын. Мисалы үчүн башка өнүккөн өлкөлөрдү карасаңар, эртең менен кечке чейин улам 2 саат сайын деген ар кандай маалыматтын түрлөрү көп мындай эметилет да, мындай улам улам маалымат чыгып турат. Эгерде зомбулукка учурасаң бул жерге кайрыл, жардам керек болсо бул социалдык кызматкерге кайрылгыла, чыдап агыла, кафенин баардыгы бүт толтура мындай жарыяла болуп турат да, плакаттар болот, остановкада плакаттар, жардам керек болсо бул жака чал, бүт официанттын баары үйрөтүлгөн, дүкөндө иштеген бүт кызматкерлердин баардыгы үйрөтүлгөн. Кайсы жерге барбасаңыздар, эгер жардам керек болсо ушул адамга кайрылгыла деп. Анан ушул кылмыш кылайын деген адам деле, эгерде бүт жерде бала менен аял затты коргой турган элдердин көбүн санын көргөндөн кийин алдыга тартынат да, туурабы? Анан ал жерде социалдык кызматкерлер менен социалдык кызматтер абдан күчтүү, күндү-түндү иштейт да. Бизде болсо ушул маселе чатак болуп турат. Бизде ушул ведомстволук аралык байланыш бизде дагы көп жакшы болбой атат. Мен билбейм, эгерде биз социалдык кызматкерлер менен мына ведомстволук аралыкты биз деген күчтөтпөсөк, ар кандай маалыматтык материалдарды мындай иштеп чыгып, мисалы үчүн биз эле көп материалдар иштеп чыгып атабыз, ошону ишке ашырмайынча, эгерде аларды ашырбаса, күн сайын бул ишти алып барбаса, мен ойлойм, биз алдыга жалбайбыз, кайрадан артка кетип атпайлыкпы? Ошон үчүн мындай ушул аялдарды, энелерди, кыздарды, балдарды коргош үчүн мен ойлойм, бизде мындай каржылоо маселесин деген мындай каржылоо маселесин өзгөчө көңүл буруп
көбүрөөк мындай эме кылыш керекпиз да биз кош көңүлдүк кылбаш керекпиз. Же болбосо бул көйгөй ар бир үй бүлөнүн үйүнө эшигине такылдап эле жөн эле мындай уруксатсыз эле кирип калышы мүмкүн да. Бул көйгөйдүн коркунучу бул эгерде биз көйгөй менен алдын алып күрөшпөсөк бул көйгөй ар бир үй бүлөгө тез таасири алып келиши мүмкүн. Жакырчыкта жашайбы, ортомчу деңгээлде жашайбы, же болбосо мындай колунда бар болгон үй бүлө болобу, аны тандабайт. Зомбулук тандабайт, улутту тандабайт, шаар айылдык шаардын тургуну экен, айылдын тургуну деп тандабайт, мындай колунда бар жок деп тандабайт да. Зомбулук бул өзүнчө бул кандай абдан пандемияга окшогон маселе да. Муну деген алдын албаса бул деген мындай бүт өлкөнүн дагы өлкөгө тарап кетиши мүмкүн да, ар бир үй бүлөнүн үйүнө кирип барышы мүмкүн. Ошон үчүн бул ушундай трагедиялар токтош үчүн, алдын алыш үчүн деген мындай алдын ала турган чараларга көбүрөөк басым кылыш керек. Акыркы суроо, эгер билесиздер, буга чейинки жанагы кылмышкерлерди, аялдарга карата кылмыш кылган кишилерди жоопко тартууда коомдук талкуулар, коомдун ой пикири көбүрөөк таасир кылган да сотторго. Себеби дегенде биз азыр көрүп атабыз, ошол эле сокулукта кыздын абалы боюнча көпчүлүк кишилер жанагы кылмышкерлердин санын азайтып, же болбосо ушундай кылмышкерлер жоопкерчиликтен качып кетүү мүмкүнчүлүгү туулат экен да. Сиздин оюңузча азыр коомчулукпу, жарандык коомбу, башка кишилерби, кандай эмне кылыш керек ошол кылмышкерлер өзүнүн толук түрдө жазасын алышы үчүн? Эми мындай да ички иштер министрлиги деген ушул район деңгээлинде иштеп аткан жетекчилердин башкармасына деген көп көңүл буруш керек да. Ал жерге жөнөкөй адамды алып барбай, керек болсо ушул министрликтин ичинде иштеп аткан адамдарга карата дагы абдан мындай тарбиясы эмеси тажрыйбасы күчтүү, анан принциптерди күчтүү адамдарды алып барыш керек да. Жеке мындай инсандын өзүнүн мындай моралдык этикалык принциптери катуу болуш керек да. Себеп мисалы үчүн могу сокулукта окуялар аябай көп болот. Ошого себеби деген алакта мындай туруктуу эл деген бар, бирок деген көп учурда миграция аркылуу миграция жолу менен келген адамдар да көп, анан ошол жерди алганда көйгөйлөр көп да. Ушул Сокулук районунда биз абдан көп мындай коңгуроо урчубуз да. Себеп деген ушул жерде иштеп аткан социалдык кызматкерлердин алы жетишпейт да. Алар ушунчалык кыйналышат. Себеп деген эми элестеткиле где-то 500 000 чейин ошол жердин калкы деген где-то 600 000 жакын, 600 000 жакын адам бар да, тургундар бар. Анын жарым балдар болсо. Ошол калкка карата деген бизде бир нече эле социалдык адистер бар. Ошол бир районду тейлеш үчүн бир адиске 80 000, 70 000, 50 000 бала келет да. Ошолорду тейлеш деген абдан кыйын да. Бул деген мындай невыполнима миссия деп коет да. Муну аткарылышпайт. Анан биз айтып атабыз, анан окуя болгондон кийин анан ошого деген мындай чыгып калышат да. Ошон үчүн биз айтып атабыз, биз деген район деңгээлинде иштеген адистерге аларды кыйнабаш керекпиз. Бул дагы зомбулук да, эгерде алар кыйнап мындай үстүнөн иштейсиң деп мындай улам эле жоопкерчилик тартып берсе болбойт. Бизде деген көп социалдык кызматкерлерди уюштуруп ошол жерге мен ошого аябай суранат элем да өкмөт башчысына дагы. Ушул үй бүлөнү колдой турган, балдарды коргой турган, аял заттарды коргой турган социалдык кызматкерлерди бизге бөлүп берсе өкмөткөчү. Ар бир район деңгээлинде мындай 30 дай дагы 20 дай социалдык кызматкерлерди көбөйтүп берсе кадимкидей биз тынчып калмакпыз да. Кадимкидей ар бир баланын ден соолугун, өмүрүн
психикалык ден соолугунун аял заттардын баарын куруп калганга ал келет эле да. Азыркы күнү бул пандемияга биздин аалыбыз келбей калды. Мисалы үчүн биз күн сайын түнкү 1-2 чейин ушул маалыматтарга биз кайрылат же жардам сурашат. Түнкү 1-2 чейин консультация кылабыз да. Консультация беребиз, жардам уюштуруп беребиз. Абдан кыйын болуп калды. Мен ойлойм, эгерде өкмөт тараптан мындай кызматтар көбөйбөсө, социалдык кызматкерлер көбөйбөсө, бул көйгөйдү мындай азыркы ал менен муну башкарганга, токтотконго, алдына алганга ал жетпей калат. Эми бүгүнкү окуя, жанакы келин тилекке каршы биз абдан келин менен аябай кыз иштечүбүз, күн сайын мындай кабар алып турушчубуз да, абдан өкүнүчтүү окуя болду. 3 баласы жетим болуп калды. Абдан өкүнүчтүү окуя болду. Эми 13 жаштагы Сокулуктагы 13 жаштагы кызды айтайын десем, ал жерден дагы мисалы үчүн ата энеси февралдын башында кайрылыптыр. Ушул мартка чейин ушул иш эмне жакшы каралбаптыр да. Мынан эмне себептен, эмне үчүн ушундай шалыккалык болду, түшүнүксүз да. Ошон үчүн мен ойлойм, биринчи маселе бул кадр маселеси, экинчи маселе деген каржылоо маселесин карап чыкпаса, анан кызматтар болбосо, өкмөт тараптан кызматтар болбосо, бул көйгөйдү чечиш абдан кыйын болуп калат. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Кыргызстандагы аялдарга карата зомбулукту, алар менен күрөшүү жолун жана акыркы болуп өткөн окуяларды талкууладык. Бул үчүн бизде конокто балдардын укугун коргоо лигасы коомдук фондунун жетекчиси Назгүл Турдубекова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Рахмат.